Тема, вот тема. Тема, вот тема. Салам достор, жаңы жылыңыздар менен. 2016 жыл жакшылыктын жылдары болсун деп биз анда эмесе баштамакчыбыз. Мен машина айдаганды 20 жашыман үйрөнгөм. Мага чейин бир да жолу машина айдап көргөн эмесмин. А менин оюмча бул бала төрөлгөндө эле майтыс айдап, 1 жашка чыкканда фит айдап, андан кийин Lexus, анан азыр болсо ушундай жашында бульдозер айдап атат. А чоңойгондо эмне айдайт? Туп-туура, ракета. Эми фантазия кошол. Мен бул видеону биринчи жолу көргөндө момундай болуп кетет деп ойлогом. Азыркы жаш балдар интернет уюлдук телефондон башы чыкпайт. Таштандыны төгүп койчу эшикке десе, ошол жөнөкөй таштандыны төгүп койбойт. Ай бала, мусур төгүп койчу. Азыр мам. А бул бала мусур төкмөктүгүн шагыл кум казып атат. Эң кызыгы балким бул кичинекей дозусу оюнда бульдозер айдабай эле. Мисалы сиз үй куруп атасыз. Кыш түшүрүш керек. КамАЗ чакырсаңыз келбей кой дейли. Эмне кылыш керек? Баягы эле эшек менен таш керек. Мына эшек да келди. Эми кирпичти кантип түшүрөбүз? Ошондо. Бул кирпичти бияка, муну бул жака, мунусун бул жака, жана тигинисин тигил жака койсок, анан муну бияка, ошондо бүтөт. Мына ушун чыйнасак бат эле болот. Кандайчы? Көрдүңөр бир эшекти көтөрүп туруп, 10 кишинин жумушун бүтүрүп койду. Эң кызыктуусу достор негизинде спортсмен. Байкашымча бул байкебиз биринчи жолу эле кылбаптыр. Аны мен эшектин эмоциясынан байкадым. Эх, бул эми мени кайра көтөрөт да. Ушу бир күнү арка моюнунун астында калбаса болду. Аркасындагы байкелерди карасаңар, көнгөндөй эле карап туруп анан басып кетти. А эгерде бизде Кыргызстанда мындай кылсаң, элдин эмоциясы момундай болмок. Эң кызыктуусу достор, видеону аркасынан түрдүрсөк, эшекти акырындык менен көтөрүп, кирпичтерди мелтиретип жыйнап коет экен. Футболго келдиңиз. Азыр оюндун башталарына дагы 30 минут бар. Бул убакта эмне кылыш керек? Жок, жок, достор, бул эмес. Жөн отурбай милиция кызматкерлерине тийиш керек. Бул көрөрмандарды менин оюмча көп жерге чакырсак болот. Мисалы сиз машинаны парковка кылып жатасыз. Эми мурунку видеолорубузга өтөлү. Жана кирпич ташыган эшегибизге ушундай үн кошто берсек кандай болот? Иши кылса иши кылса бул видеону бар
Азыр эми дерзкий, англисче айтканда гэнгстэ, чакырууну гэнгстэ балдардан угабыз. Всем салам алейкум, 28 июля мы всех вас приглашаем в центр отдыха Тартуга на бикини баре в стиле Лос-Анджелес. Не пропусти, будет горячо. Мына сага гэнгстэ, жада калса эминим таңгалууда. Не пропусти, будет горячо. Балдар, бир суроо. Жөн эле сүйлөсө болбой, же жөн эле жалпак тил менен айтканда чыгырсак элдер келбей коёбу? Ошондо Кыргызстан жылдыздары концертке элдер ушин чыгырса, дворец спорттогу эл батпай калат турбайбы? Всем салам алейкум, 28 июля мы всех вас приглашаем в центр отдыха Тартуга на бикини баре в стиле Лос-Анджелес. Не пропусти, будет горячо. Бирок достор, буну азвучка кылсак кызыктуу болуп калат экен. Эми элестеткиле, бул балдар монт гэнгстэ деп чыгырбай эле жөн эле чыгырса кандай болот? Всем салам алейкум. 28 июля мы всех приглашаем на центр отдыха Тартуга на бикини баре стиле Лос-Анджелес. Не пропусти, будет горячо. Ошондо 4 бала турат, бирок ошон экөө эле сүйлөйт. Бирөөсү мойнун жышып атат, бирөөсү деп турат. Менин оюмча бул баланын бул видеого дедириш үчүн эле алып келди. Элестеткиле, жеке жашоосунда бул бала дагы өзү ушундай экен. Чай ичесиңби? Сабакка кеттиңби? Саат канча болду? Кандайча? Эми бүтүр эле. Ишин кылып мынтип чыкырбай эле койгулачы, башкача көрүнүп калат экен. Андан көрө жөн эле орусча айтканда без пафоса эле чыкыргылачы. Ошол эле сонун көрүнөт. Эми достор, кийинки видео орусча айтканда жесть. Посмотри, я их перевёл. Шкатулку сделал, урод, посмотри, вот это урод, посмотри. Я перевёл шкатулку сделал, они взяли мою собаку зарезать, вот главар. Вот его день рождения отмечали это, они. Чего? День рождения отмечали, вот это козла, короче. Мой галбат зарезал. Мой самый любимый, вот это посмотри, вот это чумо посмотри. Вот его зовут Хунли, говорят. Уроды болот, уроды. Айттым го, чычкан мага деле жакпайт, итиркейим келет. Бирок бул видеону көрүп бир четтен боорум орду, бир четтен күлкүм келди. Эми ушунча байлап алып салган туура эмес да, Гитлердей болуп мыкаачылык кылып. Wahrhaftige Weltanschauungspartei sein. Und zweitens, Sie wollten Herr kompromisslos die einzige Macht. Мындай кылган болбойт. Бир уру өлтүр же эшикке чыгарып ий. Эми жакшылап тактайын. Автордун айтуусу боюнча чычкандар туулган күн өткөрүп жатышыптыр. Аны мен моундай элестеттим. Астында глава. Башкача айтканда чычкандардын чоңу. Взяли мою собаку зарезать. Вот глава. Чыгандардын чоңу демекчи, экөөнүн байланып тургандарынан, эмоцияларынан бул видеону мен өзүнчө эле американский кинолорго окшоштурдум. А балким мунун үнүн жөн эле коштоп койгон автор. Чычкандар негизинде спортсмен, а тартып аткан бул тренер. Аларды чапкылап анан шпагатка отургузуп атат. Давай, чакырма, силер кыйынсыңар, силер эң мыктысыңар, силер барынча кесиңер, давай, давай. Эгерде биздин эки качып кеткен президентибиз Кыргызстанга келсе, точно ушундай болмок деп ойлойм. Я привёл шкатулку сделал, они взяли мою собаку зарезать, вот главар. Вот его день рождения отмечали. Достор, бул ой тобо долбоору болду, бизге класс баскыла, пикир жазгыла, жана Yen Channel 7 каналына катталып, кызыктуу видеолор болсо, ушул дарекке жиберсеңиздер болот. Же бул WhatsApp номерибизге жиберсеңиздер болот.